Мен ушул Элевейди ичкенден бери аллергиям кетти, эшикке чыга алчу эмесмин, көзүм кычышчы, чүчкүрө берчүмүн, одышка болчумун, тамагым кычышчы, көзүм кычышчы, кулагым кычышчы. Анан ошону ичип аллергиям кетти, жакшы аябай. Анан помидор, огурцылар жей алчу эмесмин, аны жегенде дагы кичине эле жесем, тамагым кычышып эле жатып калчумун да. Аба жетпей, чаңдан аллергия болчумун. Анан ушул капсуланы ичкенден бери ошол эмелерим, аллергиядан айыктым, аябай жакшы экен. Силер дагы алгыла, ичкиле. Мына мен монтип азыр клубниканы отуп атам, клубниканы отуп атам. Мурда болсо мен чөп даже жулмакты көрүп, чөптүн жанына жолой алчу эмесмин да, эшикке чыга алчу эмесмин. Азыр эми мына клубника отуп атам, эч нерсе болгон жокмун, аллергиям кетти, айыкты, жакшы экен бул капсула. Ушу капсуланы чыгарган Эрикага рахмат. Монтип чөптөрдү жулуп тазалап атам. Мен мынтип жууп алчу эмесмин, мынакей. Мен даже эшикке чыга алчу эмесмин. Мына эми аллергиям кетип эле, жыргап эле калдым. Аллергиясы барлар ушинтип капсуладан алып ичкиле, аллергияң айыгып эле, жыргап эле калат экенсиңер. Мынакей, менин уулумдун да аллергиясы бар болчу, 9 жашта. Ага дагы берип атам. Бир капсуланы төрткө бөлүп, төрт бөлүктүн бир бөлүгүн эртең менен берем. Анан эртеден кечке чейин аллергия болбойт экен, аябай сонун экен. Ошондон мына монтип клубниканын баарын тең отоп чыктым, аллергия болгон жокмун. Сонун ушу капсуладан менин аллергиям айыкты. Ушул капсуладан алып ичиңиздер. Аллергияңыздар кетет, ушинтип эле жыргап каласыңар.